Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучулар! Бүгүнкү биздин сабагыбыздын темасы: «Эмгек баарынан улук». Сабактын максаты: эмгектин түрлөрү жөнүндө кеңири түшүнүккө ээ болушат, түстөрдү туура изденип таап колдонгонду билишет, тема боюнча туура ой жүгүртүп, эмгекти сүйүүгө тарбияланышат. Келгиле, балдар, эмгек жөнүндө макалдарга токтоло кетели. Силер кандай макалдарды билесиңер? «Эл эмгегин жер жебейт», «Жалкоонун жаны таттуу, эмгекчилдин наны таттуу», «Адал эмгек астыңа ат, үстүңө тон», «Эмгек адамды сулуу кылат», «Адал эмгек абийир таптырат», «Адамды адам кылган асыл эмгек». Мына, балдар, эмгек жөнүндө макалдарды да билип алдык. Эмгек жашоо үчүн күрөшүүнүн негизинде келип чыккан. Адамдар жаныбарларды багып, жерлерди иштетип, ар түрдүү жумуштарды жасап, эмгектенип жашап келишет. Максаттуу эмгек адамга ийгилик алып келет. Баарыбыз өз өмүрүбүздө талбай эмгек кылышыбыз керек. Ошондо гана биз жакшы жашоого, чоң ийгиликтерге жетишебиз. Бизди курчап турган кооздуктар дагы чоң эмгектин, талыбаган аракеттин негизинде жаралат. Мынакей, балдар, силер эмгек жөнүндө бир аз болсо дагы билдиңер. Эми ар бирибиз кайсы мезгил болбосун эмгек темасын чагылдырган бир көрүнүштү тартабыз. Ушуну менен сабагыбыз бүттү. Саламатта калгыла.